Коррупцияга каршы күрөшүү элдин талабы. Мамлекеттин өнүгүүсүнө тоскоолдук жаратып жаткан коррупцияга каршы кызмат адамдарынын ээлеген макамына жана абалына карабай катаал саясат жүргүзүлүп жатат. Мындай пикирин президент Садыр Жапаров маалымат жыйынында билдирди. Ал белгилегендей, мындай убакыт аралыгындагы иштин жыйынтыктарынын бири болуп, зыяндын ордун толтуруунун көрсөткүчтөрү эсептелет. Коррупцияга каршы күрөшүүнүн алкагында сотко чейин көндүрүштө бардыгы болуп, 854 иш боюнча тергөө жүргүзүлгөн. Келтирилген зыяндын кайтарылган суммасы 7 миллиард 464 миллион сомду түзгөн. Коррупцияга каршы күрөшүү чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясатты өркүндөтүү, ошондой эле бизнести өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү максатында президентке караштуу антикоррупциялык ишкердик кеңеш түзүлдү. Жакын аралыкта кеңештин алгачкы отуруму өтөт.